Ассалам алейкум, жамаат! Бүгүн 25-май 2025-жыл. Үзгөн мал базарындагы чөптөрдүн баасы канча экенин билели. Канча экен мына чөп, кимден? 350. Бейдеби? Деп атат эми, ондон. Ала турган болсоң, келишем. Тартып атасың. Алам дагы, тартып дагы атам. 250 деп атасың. 250 биринчи бет. Мына канча экен, тууган? Кимден бул, сизденби? Мына берки канча, ака? Мына канча? Мына кимден? Эмел. Эмел. Жок, алам, ака. Алам дагы, тартам дагы. Бул кимде? Канча бул? Бул канча? Бул таза экен. 250, 300, 320, 200дөн да ылдыйраак окшойт да. Майыз барс этпейм. Бул ким, сизденби? Мына кимден? Эспарсет. Эспарсет 260. 260. Эспарсет бирок алыраак элек да. Эми пакет кайнигин? Бу хозяин. Кыскасы, 250тин тегерегинде экен. Беде биринчи орун 250тен 300гө. Мында эспарсет турат 260. Эртерээк барган эспарсет.